Ассалам алейкум, ардактуу Ош көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 17-январы, биз ноокат жергесиндебиз. Тактап айтканда, Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүндө турабыз. Бүгүн Зулпуев айыл өкмөтүнүн Камал Ата айылынан кара кашка, талаш болгон кара ат сатууга чыгыптыр. 6 жаштагы ат сатууга коюлду. Атты көрүңүздөр, байкаңыздар, жаккан болсо, ээси менен байланышып аласыздар. Бурулуштары дагы аябай жакшы. Жашы 6 жашта, жазга 7 болот экен. Ноокат районунун Камал Ата айылынан сатууга чыкты. Эми сиздерге кенен маалымат берип, бөлүшүп өтөбүз. Бурулуштары дагы аябай жакшы, келишкен ат экен. Ар бириңиздерге ушундай ат насип кылган болсун. Эми шашпай туяктарын алып көрсөтөмүн. Алдыңкы сол туягы менен артыңкы оң туягында агы бар экен. Көкүрөктөрүн алып көрсөтүп кетейин. Эскерте кетебиз, азыр улака даяр таамай экен. Улака суутулуп, ат даяр, улака салынып көрүлүптүр. Ат чабылып келди дагы. Ат чабылып келиптир. Мына тердеп байкалып турса керек чабылганы дагы. Аябай жеңил ат. Мына бурулушу дагы аябай шамдагай, оозу дагы жумшак экен. Азыр талаада, кең жерде ылай болгондугуна байланыштуу ушул жолду эле тартып көрсөтүп жатабыз. Ордунда так токтоп жатат. Эми туяктарын шашпай көрсөтөм. Буту, колу таза, колго жоош, оозу жумшак. А үйүргө, ошондой эле улакка ат издегендердин кулагына күмүш сырга болсун. Кышында улакка чабасыздар, жазында үйүргө коесуздар. Бул атты алсаңыздар, чабып көрүп, топко салып көрсөңүздөр дагы болот экен, урматтуу көрүүчүлөр. Эми мына шашпай соруларын дагы, артынан дагы жамбаштарын көрсөтө кетем. Атырылган, ордунан кетиштери дагы, токтошу дагы аябай. Бул ат мага дагы жакты. Баасы канча эми мунун? Баасы 250 000 деп атабыз. 250 000. Кеми болобу, жакшы эле? Сүйлөшөбүз. 250 000 деп баасы айтылды, сүйлөшөбүз деди. Атка гарантия 100%. Улагына дагы, үйүрүнө дагы, улагына, үйүрүнө. Чабып көрүп алып. Келип чаап көрүп алсаңыздар болот экен. Ат жеңил экен аябай. Мына поворот. Мына бурулуштары дагы жакшы. Мына токтоштору дагы аябай жакшы экен. Андыктан шашылыңыздар, мындай аттар тез эле сатылып кетет. Кашкасы дагы өзүнө жарашкан, кулагыны тик көтөргөн кара кашканы алып калыңыздар. Телефон номерин айтып өтөмүн эми ээсинин: +996 05 500 05 07 507 71 71 89 89 71. 71 номерине байланышсаңыздар болот. Ат азыр ушул убакта улакка даяр таамай экен. Үйүрү дагы бар. Атка лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.